хайп же айып деген бір чыгармамды окуп берейин кулак салыңыздар андан кийин ооз ачарга чуркап кетип калабыз көп жаштардың қылғаны хайп болды, Қарап тұрсаң көбү айып болды, Атқарғаны бір ғана қылықтану, аң сезімі жаш тұрып майып болды. бирөө жүрөт билгенин таштабаган бирөө жүрөт бир кебин тактабаган хайп дешип мактанып жаткан менен көбү жүрөт аларды жактабаган бирөө жүрөт кыздарды уяткарып бирөө жүрөт бирөө жүрөт балдарга кылыктанып бала кезде мындайды көрүп калса ата энебиз сабаган чыбыкты алып азыр жаштар ата энени тоготпойбуз телефонго жакын деле жонотпойбуз алып койсо айкырып чуу чыгарып алтыгүнү токтобой шолоктойбуз хайп сөзү кыйкырып кылыктануу өзгөлөргө реклама кылып калуу көргөн көзгө чаң чачып тарбияны тамырынан өстүрбөй жұлып салуу деген менен демократия деп жатабыз алдап бирок акыл эсти жеп жатабыз интернеттин ичине кирип алып ушакт тачып, кеч уктап кеч жатабыз подписчикти кадыр бар көрүп қалдық. Бір лайк үчүн жан беру өлүп қалдық. ушак айым уруш жаңжал шерменделік ушуларга көңілді бөлүп қалдық. Жасалмалық жасап жаткан ишиңде бар жаман ойлор жашырынып ичиңде бар Ақсақалы ата қойғын койгун аттың аттиң бирок жатқан жаткан де бар жалаң жаштар жамандық караттыңар Интернетті, итті кішті, жараттыңар теңиң менен табышып тантырашып тентектикти кеңири тараттыңар азырынча кем жаш баласыңар тапқаныңды интернетке саласыңар қылғандарын ютубта кала қартайғанда ұялып уялып қаласыңар. азырынча алдану ақылдуыны өзіңі өзүңө теңдебейсиң бар бүті вертегі уят қылып балдарыңар оласа енне дейсің. ақыл айтам Ақылым тыңдасаңар ата енеңді шерменде қылмасаңар алла деле силерге разы болбойт ала тоонун жаштарын булгасаңар деп мына ушул хайперлерге интернетте билген иттигин жасап аткан жаштарга арнадым урматтуу жаштар келиңиздер албетте интернетти жаман дебейм техниканы жакшы жака колдонсоңор жакшы дейм болбосо тескерисинче өзүнүн тентектигин акмактыгын да интернетке салып келип жар салып аткан жаштар абдан көп урматтуу жаштар ойноп сүйлөсөң да ойлоп сүйлө деген сөз бар же болбосо ойнобой сүйлөгөн адам онтобой өлөт же болбосо ушундай каалаган сөзүн айта берген киши каалабаган сөздү угат дейт кыргызда ошо жалпы жаштар келиңиздер мына ошол интернетти ә, иритип булгабай ә, жакшы жака колдонгула чоң рахмат убакыт кирип калды ооз ачар болуп калды андыктан мен да ушул жерде токтотом жалпы ушул жамаатка дуба кылам сиздер да бизге дуба кылыңыздар аллах таалам бүгүнкү ыйык рамазан ә, аллахтын рахматы болгон биринчи он күндүгү бүгүн соңуна келип жетти калган экинчи он күндүгү үчүнчү он күндүгүн татыктуу туталы иншалла чоң рахмат саламу алейкум